Азыркы күнү басымдуулук ордуна келтирилди. Буга чейин эгер саат 1'de биз басымдуулук ушул Медерова көчөсүндө болсо, анткени биз жогорудан ылдыйлап баштады да. Медеровадан ылдыйкы үйлөр көп, ошо басымдуулук кармалып турду. Медеровадан өйдөрөк үйлөр болсо, ошо басымдуулук ылдыйлар болгон үчүн көп батареяларда температурасы да кескин түрдө түшө баштаган. Азыркы күнү, азыркы саатка басымдуулук саат 3'kö Акымбаев көчөсүнө жеткен. Азыркы маалда 12-нчи микрорайондо толуктап жаап, циркуляция иштери толугу менен камтылды. Азыркы маалда басымдуулук ордуна келе баштады десек болот. Бул жакшы жөрөлгө, себеп дегенде ушул басымдуулуктун мүмкүнчүлүгү менен бир нерсени биз колго алып атабыз, бул ошол түтүктөрдү системаны тоңдуруп алып алганга. Азыркы циркуляция системаны тоңдурбайт, орду менен иштейт, анан кийин иштегенге бүт мүмкүнчүлүктү берет. Бул эң жакшы жеңиштин бири десек болот азыркы саатка.